Бүгүн көтөрүлүп аткан маселе бул кыргыз кытай жумушчулары боюнча чыр кечегини салатонун аянтына барып аерде сөз болду. Буларга сыртынан дем берип турган киши бар экендигин биздин кызматкерлер бар да ошолорду аңдыган. Эми биздин ушул кытайлар менен чыр-чатак салышыбыз калдыбы? Бул жакшылыкка алып келбейт, урматтуу президент. Кыргыз кытай боюнча маселе дагы мына көрүп атасыңар, муну саясатташып атышат. Муну эми мындай болбош керек. Кытай мамлекети бул биздин коңшубуз. Атабыз айтып кеткен, алыскы туугандан жакын коңшу менен жакшы бол деп. Алар бизге ошондой мамиле кылып атышат. Гранттарды берип атат, кредиттерди кааласынча берип атат. Уже аларды, алар берген кредит грантты кандай иштетиш, кандай иштетип атат? Бул биздин мамлекеттин ичиндеги маселе. Биздин чиновниктердин ошо кредиттерди иштеткен, гранттарды иштеткен биздин мамлекеттик бийликте отургандардын биздин проблемабыз бул. Аларга биз рахмат айтыш керек ошону берип аткан бизге барын тең. Анан бул маселе биздин көзөмөлдө, көзөмөлдө. Биз кантип ошону барын тең жөн эле таштап коелу, таштап эле өз билгенден асын деп. Кирген чыккандын баары көзөмөлдө. Бар тең, муну иштеп атабыз, муну билебиз баарыбыз тең. Бул атайы саясатташырып ушул мамилени бузганга бул ички күчтөрдүн кылган аракети. Сыртты билбейм кимдер бар, бирок ичтен билем кимдер бар экенин. Алар ойлобосун ушу менен эмнеси кылабыз деп, баарын жоопко катып атабыз. Мамлекетте мыйзам, бийлик иштейт. Биздин коркуп турган эч нерсебиз жок. Же уурдап алсак, же элге мамлекетке каршы кылсак корксок болот. Коркуп турган эч нерсебиз жок. Баарына чара көрөбүз, урматтаган туугандар. Адам кантына болбогула. Бул маселени ордуна коебуз. Органдар иштеп атат. Иштебеген органдар, органдар баары жооп берет.